7 май Кыргызстанда радио жана байланыш тармагынын кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Байланыш операторлары бири-биринен жүздөгөн, миңдеген чакырым алыстыкта жайгашкан шаарларды, өлкөлөрдү бириктирип, байланыштын кубанычын тартуулайт. Ошол эле учурда теле жана радио толкундарды таратып, интернет менен камсыздайт. Өлкөгө теле менен радио сигналдарды радио релейлик магистралдардын теле көрсөтүү жана радио уктуруу боюнча республикалык өндүрүштүк бирикмеси таратат. Байланыш тоолордун башына орнотулган теле мунаралар аркылуу жетет. Мында байланышты камсыздаган адистер аба ырайына, демалышка карабай бийик тоолордун башында нөөмөт менен эмгектенип, угармандар менен көрөрмандарга үзгүлтүксүз сапаттуу теле жана радио толкундарды таратат. Высокогорниктерде тоодо турган специалисттер булар 45 күндөн 60 күнгө чейин турушат. Азыр 65 станцияда да алар ошо вакта түрүндө турушат да, бири туруу чыкканда бир 60 күндө, андан кийин кайра түшүшөт. Алардын орду чоң да, ошолордун жумушунун негизинде ушу мамлекет, биздин кыргыздын калкыбыз ушу телерадио бир менен камсыз болуп атышат да. Сапат жагынан бул баягы мурда аналог болчу, андан кийин санарипке өткөндөн бери сапат жагы жакшы. Мунаралар деңиз деңгээлинен 4200 метр бийиктикте тоонун башында турат. Мындай мунаралар Кыргызстан боюнча 65 жана 225 ретрансляторлор иштейт. Алар да алыскы климаты катаал аймактарда толкун таратуу вазифасын аткарып, калкты 100% радио жана телесигнал менен камсыздоодо. Жаңы санариптик автоматтык түрдөгү ретранслятор деп коебуз. Бул киши карабаган кичинекей аппараттарыбыз бар. Ошолорду тоолу райондордун арасына барып орнотуп жатабыз. Андан чыгары көп иштер жасалып атат азыр. Телевышка тууралуу сөз кылсак, мына биз чыгыш башкармалыгында бир 10го жакын тоонун баштарына орнотулган телевышкалар бар. Телемунара деп койсок болот, э? Бул Балыкчы шаарында биз эки областты камтыгандан кийин Нарында да бар. Бийик болгон сайын аба суюк болуп, баягы түтөк оорусу болот. Ошон үчүн биздин иштей турган аякта баягы сменный персоналдарыбызда ден соолукту кардиологиялык борбордон өтүп текшерилип келген адистер иштейт бизде. Баягы айлап үйүн көрбөй ошакта эмгек кылышат. Теле мунаралар аркылуу келген радио жана теле толкундардын сапаттуу таратылышын борбордук аппаратта көзөмөлгө салган адистер отурат. Ошентип мекеменин иш ыргагы бир нече баскычтан турат. Теле радио каналдардын эфиринде техникалык жактан маселе жаралбагыдай тунук болушу кажет. Ага Сапарбек Халилов жооп берет. Адис Чүй менен Бишкек шаарынын көрөрмандары менен угармандарын сапаттуу санариптик сигнал менен камсыздайт. Алдыңкы инженердин бул тармакта 26 жылдык тажрыйбасы бар. Мурда аналог телевидение болгондо ар бир программанын өзүнүн передатчиги бар болчу. Азыр бир передатчик менен 14 программаны беребиз. Ошондуктан бул аябай жоопкерчиликтүү болот. Себеби эгер передатчик иштен чыкса, бул бир убакта 14 программа эфирден жок болот. Бул Чүй областы, Бишкек боюнча миллиондон ашык телекөрүүчү бар. Соңку 2 жылдан бери мекеме ири модернизациядан өтүүдө. Бул кабыл алынган өнүгүү стратегиясына ылайык жүзөгө ашырылууда. Санариптештирүүгө өткөнү жабдуулар жаңыртылып, толкундар жетпеген тоолуу аймактарга санариптик ретрансляторлор орнотулууда. Бул сапатты 2 эсе арттырды. Азыр сигнал HD форматта берилип жатат. Натыйжада кошумча радио жыштыктар иштеп, Баткен облусунда УТРК'нын радиолорун тыңдоого шарт түзүлдү. Жакында дагы жаңы жабдуулар келсе, сапат мындан да жакшырат. Өзүнүн стратегия, өнүгүү стратегиясы бар. Ошонун негизинде мына 2 жылдан бери көп жумуштардын баары жасалып атат. Бул биринчи сапаты боюнча чоң иштер жасалып атат. Сапаты мына өзүңүздөр билгендей HD формат менен уже жеткириле баштады. Андан чыкары сапаттан чыкары ошо модернизациялоо жана өнүгүү жолунда ошо жаңы оборудованиялар алынып атат. Буюрса май айында компрессиялык оборудование келип түшөт. Бул эң жаңы жаңы сапаты жагынан дагы бүт жагынан жаңы оборудование болот. Жаңы передатчиктер алынып атат. Андан чыкары мына былтыр 50 передатчик алганбыз. Бул радио берүү жагын көбөйтүү боюнча, мисалы Баткен областында уже Баткен областын камсыз кылдык биринчи кыргыз радиосу менен. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып өзүмдүн байланыш тармагында иштеген ар бир кесиптештериме баарына тең ошо кесиптик майрам менен куттуктайм, иштерге алдайм,
ийгилик, бекемде солу, чоң мамлекет өнүгүүсү үчүн чоң-чоң салымдарды кошуп жүрөсүздөрдү тилектешмин. Александр Поповтун дүйнө коомчулугуна радиону тартуулаган күнүнөн баштап 7 май радио күнү катары белгиленип келет. Ал эми өкмөттүн токтому менен бул күн Кыргызстанда 1995-жылдан бери байланыш жана радио күнү. Эң угумдуу жана Кыргызстандын аймагын толук камтыган УТРКнын биринчи радиосу менен Кыргыз радиосу. 90 жылдык карт тарыхты башынан өткөргөн радио бүгүн өлкөдөгү санариптешкен алдыңкы заманбап радиолордун бири. Бул максатта уктуруулардын сапатын жакшыртып, угармандардын катарын көбөйтүүдө бир катар долбоорлордун үстүндө иштеп, жаңы уктуруулар, жаңы форматтагы жаңылыктар обого чыгып жатат. Бул иштердин баары талыкпай иштеп жаткан чыгармачыл жамааттын зор эмгегинин натыйжасы. Бир кездерде дүйнө коомчулугунда ошол эле эксперттер дагы айтып башташканда, бул радио теленин алдында мындай өзүн жоготот, бара бара радионун деле эч ким укпай калат деген талаш маселе болуп келген. Бирок мына 21-чи кылымда радио өзүнүн мүмкүнчүлүгүн толук көрсөтүп атат десек болот. Тескерисинче радиону уккан адамдардын саны дагы артып атат. Анткени радио адамдын убактысын талап кылбайт. Бүгүнкү күндө убакыт, саат деген өтө маанилүү нерсе болуп аткан учурда сиз иштеп атып деле, унаа айдап баратып дагы, керек десе самолетко учкан жатып дагы ошол радиону уга аласыз. Радиону бүгүн бир эле жыштыктан эмес, аны интернеттен дагы укса болот. Мисалы үчүн УТРК өзүнүн тиркемесин иштеп чыкты, аны басканда эле биринчи радио автоматтык түрдө онлайн режимде уктурулат. Буга чейин өзгөчө макам алган аймактарда кыргыз радиосу жаңырбай келсе, былтыр кыргыз телевидениясынын радиосунун үнү Баткен облусунун алыскы жетпеген аймактарына жетти. Бул үчүн УТРК менен радио релейлик магистралдарынын тейлөө көрсөтүү жана радио уктуруу боюнча республикалык өндүрүштүк бирикмеси көлөмдүү иштерди жасап, техникалык мүмкүнчүлүктөр артты. Натыйжада чек арага чектеш аймактарга орнотулган 19 радио өткөргүчтүн жардамы менен кыргыз радиосун Баткен, Лейлек, Кадам жайда жана башка аймактардын жашоочулары тыңдап жатышат. Ал эми биринчи радио, Миңкыял FM радиолорунун уктурууларын толук жеткирүү максатында да толкундар өтпөгөн радио көлөкөлүү аймактарга жабдуулар орнотулуп, азыр 37 өткөргүч иштеп, Кыргызстандын калкы социалдык, саясий, экономикалык жана маданий жаңылыктардан кабардар болууда. Кыргызстандын радиосунан эстесең, өзүбүздүн мына кыргыздын кара салттарын, кандай жаңылык болуп атканын, иштеп жатканда мына музыкаларды, кыргыз музыкасын коюп койсоң жакшы да. Жаңырып эме болуп турса жакшы болот. Иштеп окусаң убакыт кетет, колуң занят болуп калат дегендей. Иш кылат эле, эс алган учурда радиону алдың. Бул негизи бул радионун бул жакшы жери бул коюп койсоң угуп жумушуң дагы бүтөт. Жолдо кетип атсаң машинада дагы коюп кете бересиң, жаңылыктарда угуп кете бересиң. А бул радио болбосо обязательно үйгө кирип телевизорду коюп телевизордон көрүшкө угуш керек. Көрүп жанагы а бул радио огородто иштеп атсаң дагы коюп коесуң бул. Бурдагыдай эле. Өзгөчө макам алган аймактарда кыргыз радиосу жаңырбай келгенде такыр элечи. Ушул боюнча мына биздин жетекчибиз Болот Кочкорушту тапшырма коюп ушул үн биздин кыргыз телевидениясынын кыргыз радиолордун мисалы үндөрү жетпеген, контент жетпеген андай болбош керек. Ушуну дагы кеңейтип радио угармандарга биздин контентти жеткирүү талаптары коюлгандыктан былтыр ошо биз РПРМТР биздин РПРМТР ачык акционердик коому менен биргеликте көптөгөн техникалык иштер жасалды. Мисалы үчүн ала турган болсок, Баткенде 19 радио өткөрүүчү коюлду. Бул кыргыз радиого толугу менен точный айылдарга, бул чек арада жайгашкан айылдарга коюп чыгылды. Полностью азыр деген кыргыз радиону угуп баштады. Эгерде буга чейин мисалы Сүлүктүдө 25 станцияда эле болсо, азыр мисалы ошо Лейлекте, Кадам жайга дагы, ошол эле Баткен районунда да койгонго биз аракет кылып 19 койдук. Планда дагы 20 ашык пункт бар Баткен области боюнча. Ал дагы азыр биз техникалык өлчөөлөрдү жүрүп атат, аны да алмаштырганга аракет кылабыз. Радиону техникалык жактан чыңдоо жана жыштыктарды ачуу иштери дагы да улантылат. Быйыл Кочкор районунун менен Чолпон Ата шаарында да кыргыз радиосу менен биринчи радионун уктуруулары обо толкунуна чыгууда. Кочкор районун айта кетишибиз керек. Кочкор району дагы жана Чолпон Ата шаарына биздин радиолор жаңыра баштады. Мурда Кочкор районунда кыргыз радио деген түшүнүк болгон эмес.
Алмаштырып эле биринчи радионо кыргыз радио дечүдө. Азыр болсо мына өзүнүн толкунунда чыга баштады. Кийинки пландарда, этаптарда бул Жалал Абад, Ош областары кирет. Чек арада жайгашкан жана ошондой эле радио көлөкөлүү биздин толкундар өтпөгөн жерлерге да сигнал жеткирүү иш аракеттер азыр жүрүп жатат. Азыркы учурдачы. Байланыш тармагы колдонулган түрүнө жараша почта, радио, телефон, интернет болуп бөлүнөт. Бүгүнкү интернеттин доорунда жашоону ансыз элестетүү кыйын. Бардык иш аракеттер интернетке байланган. Бул жагынан жарандарды Кыргыз Телеком ачык акционердик коому жекеле зымдуу жана зымсыз байланыштан тышкары сапаттуу интернет менен да камсыздап жатат. Акыркы жылдары биздин мамлекеттик жетекчиликтин жардамы менен ишкерлердин салымы менен үйдө баратат деп ойлойм. Бүгүнкү күндө мамлекет менен эсептесек, Телеком националдык оператор катары биринчи орунда деле болуш керек деп эсептейм. Муну кандай эсептейбиз? Абонент жагынан, өзүнүн магистралдык линия жагынан, өзүнүн коммутационная техническое обеспечение жагынан ошо тармактарды салыштырса биринчи орунда эле деп ойлойм. Дижитал касса КР долбоорунун алкагында магистралдык бөлүштүрүү тармагы курулууда. Анын алкагында байланыш өткөрүү ылдамдыгы 100-400 гигабитке көбөйтүлөт. Бул үчүн жезден жасалган зымдар була оптикалык кабелге 60% алмашып бүттү. 2025 жылга чейин өлкө аймагы боюнча бардык эски кабелдер жаңыланса, интернет ылдамдыгы 4 эсе жогорулайт. Долбоордун алкагында 3,5 миң чакырым жаңы кабель тартылып жатканы айтылды. Долбоордун жардамы менен буюрса, бизде азыр эң чоң распределительная магистральная сеть деп коет. 4 эсе көбөйүп атат. 23-жылы эле 1,5 миң километр оптика оптоволокнодон ашык коюлду. 24-жылы да буюрса андан кем эмес линияларды тартабыз. Ошол учурда ушул тапта алыскы аймактардагы мектептерди интернетке туташтыруу иштери жигердүү колго алынган. Байланышсыз эч кандай тармак өнүкпөй калды, өзүңүздөр көрүп атасыз. Биз связи эчтеке жок. Өнүгү да жок. Азыр ошол тармакта биз мамлекетибиздин алыскы тоодогу школдорго, соц объектлердин баарына интернет алып бардык. Но проекттин аркасынан алып бардык. Эми буюрса 5 жылдан 7 жылга чейин арзан интернет менен, баягы оплатасы дагы арзан болот, ушу интернет менен дагы камсыз. Кудай буюрса 24 жылдын аягына чейин декабрда бүт мамлекет боюнча соц объектлердин баарын ВСК скоростной интернет менен иштетип бүтөбүз буюрса. Интернетти калкка сапаттуу жеткирип, жарандар ортосундагы байланышты түзүү ишин Телекомдун сервис кызматы аткарат. Мындай борборлордон Бишкекте 3 иштейт. Соңку учурда кардарлар арбыды. Бишкек боюнча эле 25 миң абонент бар. Бишкек шаары боюнча техникалык мүмкүнчүлүк болгон жерлердин баарына интернеттерди кошуп берип жатабыз. Эгерде оптика высокоскоростной интернет кошуп берип атабыз. Если высокоскоростной интернеттин техникалык мүмкүнчүлүк жок болуп калса, анда ADSL интернетин кошуп берип атабыз. Интернеттин баалары дагы бизде абдан ыңгайлуу. 590 сомдон өйдө оборудованиясы бекер берилет. Байланыш тармагынын кызматкерлеринин аракети менен көптөгөн иштер жүзөгө ашып, өлкө санариф форматына өттү. Байланышты чыңдоо менен кесипкөй адистер өлкөдө санариф коммуникациясын, алыскы аймактарга радио толкундун жетишин камсыздоого жетишти. Заманбап коммуникация технологиясын өнүктүрүү менен сапаттуу интернет менен камсыз болуудабыз. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.